былтыр ачылган Мурас Талас мектебинин араб туугандарыбыз канча деген миллион сомдорду жумшап баарын жасалгалап былтыр сентябрь айында ачылышы болду эле. Эми мынакей ушул Мурас Талас мынакей ушул мектеби бүгүнкү күндө иштебей жабылып калды. Белгилей кетсек, аталган комплекстин имараты Бакай Ата районунун кулуну медицина илимдеринин кандидаты Шайлообек Үркүнбаевке таандык болчу. Демөөрчү жеке менчигиндеги 2 кабаттуу имаратты бизнес кылам дегендерге чоң акчага сатпай, келечек үчүн деп окуучуларга арнап комплекс кылып пайдаланууга өткөрүп берди. Мындан тышкары Шайлообек Үркүнбаев мыкты окуучуларга демөөрчү болуп белек берип тураарын билдирди. Мен ойлойм, ушундай балдардагы чыган балдар чыгат. Ал белектер эмес, белек үчүн эмес, ойлойм эл үчүн окугандар да жакшы болот. Эми биз кичине салымыбыз кошобуз деген ниетте айттык, Аллахтын ыраазылыгы үчүн. Бул Үркүнбаев Шайлообекти менен кошо биргеликте ошол араб туугандарыбыз менен ошолордун демилгелери менен ачылды эле. Эми ушул фонд ушул Мурас Талас жабылып калганы боюнча алардын маалыматы барбы жокпу биз аны билбейбиз, бирок буга дагы ошол адамдар дагы кызыктар болушуп, дагы ошол адамдардын демилгелери менен ушуну дагы ушул бизге Бакай Ата районуна ДОЦКо өтүп, ошол ДОЦ кылып ачып бергенин биз суранып кетебиз. Бакай Атанын элине кошкон ушунча байлыгын Бакай Атанын балдарына пайдаланып берсе, бийликтен ушуну ким чечсе да ошого кайрылуу жасайт эле элдин атынан. Ушуну бир карап көрсөңүздөр. Биринчи эле кайрылабыз биздин аким, андан кийин дагы ким чече алат? Ошол чечем дегендер баарына кайрылуу жасайт эле. Балдар биздин эң чоң байлыгыбыз деп жазылып турат да. Анан ушу аркабызда турган имаратты детский образовательный центр кылып ачып берсе, балдардын ар тараптуу өнүгүүсүнө аябай чоң түрткү болот эле да. Ошону кимдин колунан чечилет? Министрликтинби, же Садыр Жапаровдунбу, же Камчы Бекташиевдинби? Иши кылып кимисинин колунан чечилсе, ушул маселени чечип берсе аябай сонун болот эле. Биздин Бакай Ата районунун эли үчүн. Демилге кылышып ушуну келип ачып берип кетишкенин суранабыз.